Кыргыз Республикасынын Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Жалал Абад облусу боюнча башкармалыгы эскертет. Урматтуу жарандар, кышкы өрт кооптуу мезгилде төмөнкү эрежелерге маани бериңиздер. Электр жылытуучу жабдууларды этияттык менен колдонуңуз. Эч качан жылытуучу жабдууларды көзөмөлсүз калтырбаңыз. Жылыткычтардан күйүүчү буюмдарды, парда, кийим, кагаз жана башка алыс кармаңыз. Электр зымдары эскирген же жабыркаган болсо, аларды дароо алмаштырыңыз. Мештерди туура жана коопсуз жагуу. Мешти жагуудан мурун аны желдетүү түтүктөрү таза экенине маани бериңиз. Мешке май, бензин же башка күйүүчү суюктуктарды колдонбоңуз. Мештин жанында оңой тутанып кетүүчү буюмдарды сактабаңыз. Электр тармагына жүк келтирбеңиз. Бир розеткага бир нече күчтүү шайманды кошпоңуз. Түнкүсүн электр шаймандарын өчүрүүнү сунуштайбыз. Эсиңизде болсун, өрт коопсуздугу — ар бир жарандын жоопкерчилиги.